Кызыма өзүмө кийим алып келдим элем. Сиздерди, менин колум ооруйт, сиздерге чоң ыраазычылыгымды билдирем. Дагы көптөн көп ушул жардам бериң, көп адамдарга жардам бериңиздер деп. Күндө кийип турган пальтомду алдым. Балдар, кыздарыбызга чоң рахмат. Ушундай кайрымдуулук фондусун уюштуруп, ушундай немелерге жардам бергениңерге чоң рахмат. Өмүрлөрү узун болуп, ден соолуктары бекем болсун, иштерине ийгилик каалайбыз, жакшылык болсун, оорубасын, эч качан оорушпагыла, оорубагыла, ден соолукта болгула. Кылган иштеринин берекесин берсин, Алла ыраазы болсун. Алыста жүргөн биздин мигранттарга Алла ыраазы болсун, кыздар, балдарыбызга рахмат, иштериңиздерге ийгилик. Ушу бизди сыйласа, Кудайым аларды сыйласын, иштерине ар дайым Аллахым берекесин берсин. Амин. Фондубуздун багажына келип, мигранттардын сабийге курткасын алып кийип атабыз. Мигранттарыбызга ден соолук, иштерине ийгилик, жолдору ар дайым ачык болуп, бактылуу болушун. Ушуну жеткизип турган Азамат Байматовго да рахмат, элди камсыз кылып атат. Ден соолугу болуп, эл менен бирге болуп, элдин батасын алсын. Өмүрдөрү узун болсун, ден соолуктары чың болсун, тилеген ой максаттарына жетсин. والبعث بعد الموت. Рахмат, чет элде жүргөн мигранттарыбыз ушул кыргыз элин ойлоп, ушу жардам берип, өздөрү кыйналып жүрсө дагы, ушу эл жерине ойлогон уулдарыбызга рахмат айталы. Элдин керегине жараган уулдардан болсун, тынччылык, токчулук, баардыгы жакшы болсун. Аллахыма чексиз мактоолор болсун, чексиз санаалар болсун, пайгамбарыма салаваттар болсун. Мен мына бүгүн кайрымдуулук фонд магазинине келип, өзүмө куртка алдым, кызыма куртка алдым. Ушу алыста жүргөн мекендештерге рахмат, ушуларга Алла ыраазы болсун. Суукта суугуна чыдап, ысыкта ысыгына чыдап иштеп тапкандарын канчасы болсо да бизге ушунчалык жөнөтүп атканына рахмат ошолорго. Бизге берсе, аларга Кудай көп көп берсин, соодалары болсун, тапкандарына береке берсин. Мына канчалаган элдерге сооп болуп атат ушундай кийимдерди берип, канчалаган элдердин батасы тийсин ошолорго. Үйү жоктор, үйү жок ошол жактарда иштеп жүрөсүңөр, рахмат, үйлүү болгула. Баласы жоктор балалуу болом деп айтып атат, балалуу болгула. Кудайым үйүңөрдө бала толтура болсун, үйүңөрдө балаңардын үнүн угуп, күлкү толсун, иштериңерге ийгилик болсун. Мен мына дүйнөдөгү жакшы нерселерди каалайм силерге. Ушунчалык канча элдерге сооп болуп атырга болуп жатат, рахмат силерге, Алла ыраазы болсун, тапканыңарга береке берсин, силерге эки дүйнө бактылуулук берсин, эки дүйнө ден соолук берсин. Мына ушунчалык Аллага шүгүр, силердин ушунчалык кийимиңерди алып атабыз, рахмат. Көптөгөн элдердин силерге батасы тийсин. Азаматка да рахмат. Азамат, сен балам ушунчалык канчалаган элдерге жардам берип атасың, көпүрө болуп атасың, сага да Алла ыраазы болсун. Балдарың жакшылык күндөрүн көр, иштериңе ийгилик болсун. Алыста жүргөн мекендештериме иштериңе ийгилик болуп, ден соолукта болуп, Алладан эмне тилесеңер, Алладан эмне ниет кылсаңар, кабыл болсун. Дайым ден соолукта болгула, эч качан оорубагыла, оорубастан дайым иштериңерге ийгилик болсун. Дүйнөдөгү жакшы жакшы нерселерди силерге каалаймын. لا إله إلا الله. آمنت بالله وملائكته وكتبه.